Atak tankı ay alamga tarağan baba dıykan Batırgo paravan. Erte menenki saat 5 biz aravandağız. Araван. Айланасы жашыл бактарактарга оронгон. Тоосунда Азреті Мухаммед минген аттын сүрөтү түшүрүлгөн. 1500 метр бийиктикте жайгашкан үңкүрдө өсүп чоңоюп турган өзгөчө таштары бар. Кичинекейинен тарта чоң адамдары дагы жайдары тосуп алган жер бул Араван. Достор, Араван районунда эрте мененки саат 6, Аравандын кайсыл жерлерин айлануу керек, кайсыл жерлерге баруу керек дегенде, эң биринчи эле ушул Чилүүсүн үңкүрүнө чыгып көрүңүздөр деп көпчүлүгү сунуштап калышты. Эрте келгенибиздин да себеби бар, анткени күн жылып кеткенге чейин Чилүүсүн үңкүрүнө түшүп чыгып алыш керек экен. Ошон үчүн эрте менен келдик. Анан Чилүүсүн үңкүрү болжол менен 3 бөлүктөн турат дейт. Ошондо биз 3 бөлүктөн дем алып чыкканга шарт бар экен. Демек биз жөнөй берели. Данияркы кандайсыз? Жаксыбы? Жакшы. Жакшы. Азыр негизи үңкүргө чыгуу үчүн кандай эрежелер сакташ керек? Биз дагы сумкабызда азыр баягы кол кап, фонарик дедиңиз э, жарыктандырууларды алып келдик. Кандай болуш керек өзү мындай эрежелерди кантип сакташ керек? Келгендер жакшы болуптур. Эми мындай да Араван районунда 25 үңкүр бар. Улардан эң чоңу Чилүүсүн менен сюрприз. Так, эң кыйыны дагы ошо. 400 метр эмеси ичи. Чилүүсүн ичи да. Üç de zalı var. En çok zalı, üçüncü zalı. Ayvay sorun. Kutlu rakışmaya var, kınısa rakışmaya var olan da bu kolaklar. Ama derde de bir yarım kilometre ödeye çıkış gerek. İki padyon var. Birinci padyon çok rak, ikinci padyon 15 metre, birinci padyon 20 metre. Bir şey değil. Bana o abi askerler kızlar kiyot atsın. Kiyot atmalı. O sırada bunların kiyinip, alpinist gibi padyonun Siyaskabinin çıkıp geçiş gerek. Bunlar kovsuzluk için de? Ha, buna abi aske deyip, buna karabindir buna. Başın ülkesi var, zumar var, buna sarı zumar, zumar deyip buna. Kaska bizatını kinlet. Kaska gezdi? Kaska gezdi. Hazır, bana konuk taşıp koysun herhalde, bundan da iyi olur. Бул не? Смотрит кара. Ойдо чыгып аткан иштеди. А. Өзү көтөрүп да мына. А, ага. Так. Курулуштардын эле каскасына? Ооба. Азыр мына бирөөсүн операторубузга берели. Оператор келди. Ай. Мынакей үңкүрдүн адам күчүн алган жолдору башталды. Чарчадык. Кинче чарчатабыз. Алдыда эмне болот?
жүдөтүн. Касканындай кийбегенге. Ошондо 8 жашыңан бери чыгасың ба? Эр жүрөк экенсиң. Корпойсуң ба? Не, өзүң кызыгып келдиң кандай? Ооба. Кош көрүнөт болуп. Бир чети аябай коркуп, экинчи чети аябай чарчадым. Бирок үңкүргө чыганда чыгам дегенден чыгыш керек. Мен чыгам. Sen ой, Кудай, чыктым. Кудай өзүңө шүгүр. Я сен техникасын билбеген жүрөсүң. Техникасын билбей аябай кыйналдым. Өзүңө шүгүр. Сизге рахмат. Көп чыкпаган гананым. Негизи өзүгө үңкүргө биринчи жолу чыгатам, анан мындай бийиктиктерге, тоого дагы аз чыкканга аябай чарчадык чындап айтам. Кыйналдым, анан корктум да. Болушунча артты карабаш керек экен, алдыга карасаң мындай куркуу сезими мындай төмөнүрөк болот экен. Аз ылдыйды карап дагы деле коркутам чын айтайын. Ылдыйды карап айла турайын. Даванский империя болгон. Маняга Даванский империя нарга эрши болгон эле. Тиги мархаматтаман Өзбекстан эрши. Биягы Даванский империя болгон. Ош алай тартып барды. Аны түштүк немеси райондорда. Кен 1003 жылы Кытайлар келип, элчилер келип, атап кетебиз дейт. Учкулаттардан. Тиле беребиз дегенде булар унабай коёбу. Кейин элчилер буларды аскар бит кылып кетет да. Мына бизди мындай дейт да, мындаки о алай жолунда уларды өлтүрүп салат. Кейин булар Кытай бияка жүрүш кылат. Луган деген Саркада башчылыгыда. Үч жолу атсалат. Үчүнчү жолу Акбураны тосуп, бияка сууну чыгарбай, арабандыкин тосуп. Кейинен кийин ошондо 3000 кулу неме алиги тонко нога аргаматы деп коет. Ошолордон 3000 таап кетет. 3000 таап алып кетип, мындан кийин ошо боюнча кейин İrandar kere 100 yıl egelerdi berdi. Ula tut da hep geldi. Hadi cevizi tut. Oslar da İran hep gegen. 100 yıl egelerdi cattı olar kısa. Şumunen Mano Çilistun Dayak oşu Araplar kelip Araplar basa aldı. Araplardın mesele de Çilistun'da atalıp o. 40 tutki degeni.
tut kumanday. Üstün da. Бийиктерди багындырып биз Чилусунун үңкүрүнө дагы келдик. Чилусунун үңкүрүндө 3 залы бар деп айтат. Бардык кереметтер алдыда. Азыр көрүп чыгабыз. Курбан жок, курбан ата деген ал чал болгон. Мага окшо мында кете кийип, кете чыртылып кеткен кетеси бар эле. Мен эч эс билем да. Ошо жерден кирип туруп Мекеге барып жуманы окуп келген күндөр болгон экен. 7-нчи залдан. Азыр 7-нчи зал жок. Себеби ал таштар мындай скалалиттер түшүп, көп бир-бири сияска болуп, ал бул скалалиттер бир-бири тез сияска болот деген таштар. Окай ташта. Ошентип мен отуруп 6-нчы, 7-нчы, 5-нчы, 4-нчы залдар жапырып кеткен да. Азыр бул тайдан сай өтөт. Сайга чейин барыш керек өзү. Азыр 3 зал калган. Силер менен биз азыр 3 зал көрүп чыгабыз. А бул эмне? Мында таштар карайып калган да? Отчагылган. Бурун бердек кептерлер болгон да. Адамдар келип ошол 3 таяздан эмне кылып түтөтүп, эмне кылып ала кылып чечилишкен да. Биз алды көрүп чыгабыз деп. Ошончон ошо карайып кеткен. Эми азыр фонарлар чыгып калды. Фонар. Айнага азыр факелге кереги жок. Бул фонар. Үңкүрдүн ичинде дагы абайлап жүрбөсөңүз жолдор тайгак. Киргенде эле нымдуулугу сезилет. Себеби скалалиттер 100% влажность болсо өсөт да. Болсо өспөйт скалалиттер. Мына мунун общий названиясы мына 12-ти. Скалалиттер значит өйдөдөн пасха карап болсо скалалоид дубида өйдө карап болсо тыркыштар пайда болот да. Ал бул жактар тыркыштар болгон үчүн да? Жок, биз өзүбүз тыркыштар. Лайк карап эмне кылып. Азыр ичиндеги температура канча? 15 градус дейик. 65-70 градус. Процент. Влажность, э? Нымдуулук. Мына биринчи зал. Чечип карап көрөндөр билет. Чечип залда 100% нымдуулук. Эң старинный жазуулар менде турат. Бирки. Мына. Мына жакта да бар экен, э? Ха, жакта да бар. Кудай, мына бери карасам, бул үңкүргө нече асыр болуп кеткенин сразу билесиң да? Мына. Бул үңкүрдү пайда болушу жумшак минералдар суу менен чөкүп, алиги катуу минерал калып калат да, ушинтип үңкүрлөр пайда болот. Биринчи жолу. Экинчи жолу вулканизация эмесинен пайда болот. Үчүнчү жолу жер кымылдаганда пайда болот. Белорусиядан бир кыз келип, 40-нчы жылда жашаган жерде. Мэргер мен таштап, ковритти таштап, кигизи бар экен, кигизи таштап. Кигизи. Жат элеке мен кетип болун болбойт, эртеге тайынан нам уруп өлөсүн. Нам уруп. Кеп кирөнгө алып келип тайына коюп туруп, тепесиге ковритти коюп, 2-3 ковритти. Кезинде кийин кигизин салып, эки спалы мешегин салып бердим. Так. Эмне үчүн жашаган эми 40 күн? 40 күн чилер түттү да эми. Чилер 40 күн түтүрө. Ошентип мен түтөм деп туруп, келип жерде Беларусиядан келтир жерде түттү. Азыр телефон турат. Вспоминаю деп. Смотрите. А тамак аштар кандай? Тамак ашын бере койгон. Колун мындай мындай кылат да, сыйпалап топот да, жеп жана жатып алат. Бери коюп, сууларды бери коюп, бери коюп бергенбиз. Кандай жарыкта баягы фонариктерди пайдаланганбы? Жок, жок, жок. Карагыда жашаган. Карагыда. Алиге өзүнүн алиге механический сабаты бар экен мында. İşlep durat, sırır kesti fosfor var değil mi? Fosfor körünüp durat da. Kaçı neçi oldu körünüp durat da ki. O fakat o şey, başka neyse yok. Keçesi, yine ki telefon kutu durat, kandaşın de. Telefon diye bunu ne kutu durup,
Birege toskin mekovagan, oşen basatta menge çıkart. Oldu, başka nesil için. Kiyen gazete top kaldıyla, ben oşen keldir, jardan berip durdum. Tamam, aşına jardan berip durdum. Мынакей. А, чүнсүнүн күндө дагы деп таштан нымдуу жерде, нымдуу жерде дагы жашаса болот экен. А, айтат, Данерке 40 күн, Беларусьтан келген, Беларусиядан келген атайын кунок. 25 жашта кунок жашап кеткен деп. Таштарды көрсөңүздөр, бул жерде баягы кармап көргөндө билинет. Аябай нымдуу болуп турат. Анан өзүнчө мындай формалар келип чыккан. Мындай карап көрсөң, чын эле жашаган ылыңгайлуу окшойт го. Жаткан жери бар, тамактанган жери бар. Тамак ашып койгон жер бул. Баягы жарыктан кыйналбаса гана. Кичине нымдан кыйналбаса. Негизи баягы жашаганы бир бурчек даяр экен. А негизи көрүп атасыңар, үңкүрдүн ичинде аябай мындай укмуштуудай таштар бар. Баягы тамчы агып отуруп, өзгөчө бир форманы дагы берип калган. Анан тамчылар ушул таштын үстүнө агып отуруп, алар дагы кошулуп, баягы таш өсөт деп айтылат экен да. Анан бул сыяктуу кооз үңкүрлөр негизи дүйнө боюнча чанда эле кездешет. Бири Кыргызстанда бул чүрөстүн үңкүрү болсо, анан мен билгенден Бельгия, Венгрия, Франция, Англия сыяктуу мамлекеттерде бар. Аз биз биринчи залда турабыз, биринчи залдан экинчи залды көрүп чыгайлы. Жылда сантиметрлеп өсүп жаткан таштар жолдорду тарайтып жибериптир. Ылайга малынып, жөрмөлөп жүргөндөн башка айла жок. Çok erkek çasadın biri olsa. Ay çarçadın. Üye var mı bizim kardeşim ama. Bu yakın sala geldik mi? Yakın sala geldik. Bu da şükür yakın sala geldik. Ahvalı böyle de sana.
Туусаганымы сөз менен айтып жеткире албайм. Абаса, ким үңкүргө чыгып келсе, бүт күнөлөрү кечирилет деген ишенимдер бар. Ошонусун ойлосом, кайра чыйыр алып, айтуор бийиктикти, үңкүрдү багындыргандардын катарын толуктадым. Үңкүргө алып чыккан Даниярга рахмат. Мына чүлүстүн үңкүрүнөн дагы алаң дегенде түшүп алдым. Акыбалым көрүп атасың. Араң дем алып атам, сууга зорго жеттим дегендей да. Бирок баягы үңкүргө чыгып түшкөнү, баягы мындай акыбал өзү деле татыктуу, мындай үңкүрүн өзү татыктуу да, бир көрүп түшкөнү. Анан дагы бир баса белгилеп коеюн. Мага окшогон туристтер, дагы башка туристтер келсин десеңер, үңкүргүнү түшө берсине же айланасына шарт кылып коюш керек экен да. Мисалы, эч болбогондо отургуч болсун, жок дегенде кичинекей көлөкө түшүп турган жери болсун, ошону үңкүрдү көргөн келсе керек. Азыр билбейм, мен аябай чарчадым, чынын айтайын. Үңкүрдөн кайтканда дагы бир өзгөчө жай, жашыл оазис тосулат. Чарбак деп аталган бул токойдун кызыктуу уланышы бар. 17-нчи кылымда бул бакты Курбанбай деген ата түптөйүн дегенде жергиликтүү элдер эгиндерибизди канаттуулар жеп кетет деп каршы чыгышат. Ошондогу Курбанбай атанын чымчык учпас деген сөзүнүн улам азыр көп канаттуулар бактын үстүнөн учуп өтүшпөйт экен. Эң кызыктуусу элдер мөмөсүн жесин, бирок дарагына тийбесин деген ишенимдерден улам бактан отун кыйып кетсе жамандыкка жолугат деп дарактарга тийишпейт. Суу жакшы жетпейт, асты таш, бирок бак дарак саргайбай жап жашыл болуп өсүп турат. Араван ысык, аябай ысыдым, чындап айтайын суусадым. Сырттан караганда мына көчөлөрдүн баратканда аябай баягындай кургак жер, кайракы жерге эч нерсе жок окшошуп көрүнөт да. Азыр мен бир үйгө кирип аябай ысып кеттим, суу ичалайын. Көрөбүз ким чыгат экен. Эже, кандайсызбы? Достор, азыр мына сырт башкача, ичкери киргенде дароо өзгөчөлүк бар. Көрсөңүздөр болот. Күн ысып жатат сыртта, ичкери толсо үйүнө ар бир короосунда жашыл бак жапжашыл болгон сонун суу ичалайын биринчи. Арабанын ысыгында муздак суу аябай сонун атат. Багыңызга өтүп келсем болобу? Майна өтүп келгиле. Негизи арабанды баба дыйкандар эң көп жашаган жер арабан деп коет. Ар бир короодо багбанчылык, дыйканчылык бар. Мына көрүп атасыңар, жапжашыл гүлдөр. Анан мен билгенде арабандын ар бир үйүндө, кожолугунда анар, гиляс, анан дагы мына өрүктөр бар экен. Сырттан келгенде эле өтө айырмор. Анарлары сонун болуп күлөп калыптыр. Ана түйгөнү да, анар түйүп калыптыр. Килястары арабанда кокон киляс. Кокон киляс деп коебуз. Кокон киляс бүшүптүр. Сонун ширин. Арабандын эли чындап эле эмгекчил, ар бир жерин мындай жөн калтырбайт да. Жерди сүйүп, жер менен дос болушат, көрүп атасыңар. Бул жерде беде малдарга жем болот, өдөсүндө болсо адамдардын өздөрүнө жем болот, азык болот, витамин, жашылча жемиштер. Сонун баардыгы мына бир канча анар түрлөрү, кокон киляс. Кач жака барыңыз? Дагы башка барбы? Кокон киляс дегенби? Же килястын өзүбү? Канча эмегиңиз бар кокон киляс дарак? Өзүм негизи 15 түп, 20 түп бар эле. Үчөө, төртөөнү, былтыр неме болуп кесип алганбыз.
Жакшы, мына бербей. Мага салып бересиңби үйгө кетип атканда? На. Мынаке. Оператор көзгө дагы кечки жаш эмебиз кокон глас даяр. Ой, канчадан сатасыңар негизи мындай? Эми эсепке албаганда мындай менен башка сурагандарга. Биз мына чоң үй бүлөдө, чоң коргондо болгон, чоң атанын үйүндө болгон үчүн неберелер, келген-кеткен меймандар менен эле анчейин сатып. А, мага окшогондор менен эле. Бизге окшогондор эле ашпайт. Түгөнүп калат. Ооба. Демек, араанын ар бир короосуна мага окшоп кеңир кирип алыңыздар дейм. Кокон глас менен сыйлашат, суу менен сыйлашат, кыскасы араан эли сонун меймандос. Ушул глассыз айтасыз беле? А, бул жак, э? Дагы жол жүрөт экенбиз. А, бул жакта жашылчаларыңыз бар. Нелерди эктиңиз? Капуста? Помидор, капуста, анан бадырың, пияз. А, бардык керектелүүчүлөр өзүңөрдөн чыгат. Керектүү азыктар. Керектүү азыктар өзүңөрдөн. Сонун. Базардан сатпайсыз, албайсыңар. Жазда базардан албайбыз негизги. Мынакей. Тамак ашка керектүү жашылча жемиштердин бардыгы дагы ар бир короонун өзүнөн чыгат экен. Аябай сонун. Араанын эли эмгекчил экендигине чындап. Дагы ушул жерди көргөндөн кийин ынанып атам да, тамак ашка керектүү дагы өзлөрүнөн чыгат экен. Кайсыл баса берейин, э? Мына глас жакшыраак чыкканда. Эмне сорту башкабы? Кандай жем жакшы? Чоңураак, чоңураак да. Чоңураак. Тийиштүү, дамыян. Мына жактагылар баягындай болуп калган да. А, бизге окшогон конокторго ушун кылып бересиңер, жакшыраагын жейсин деп. Оо, сыйып көрөйүн. Жеп көргүлө. Мен кичине пакет алып келтирейин, тертип. Даамдагы ширин сонун экен. Мен билгенден Араван баягы Ош облусунун эң баягы ысык райондорунун бири болгон үчүн мөмө жемиш жашылчалар дагы эң биринчи ушул райондо пышат. Эже, анан Араванда мен билгенден ар бир аял заты каршына осмо коет да, э? Ошондойбу? Ооба. Осмо кое алабыз, осмоңуз барбы? Бар. Азыр осмо коюп көрөбүз. Кеттик. Баштан. Оо, Нуржамал мастер болуп кетпесе эле. Осмо койгондон. Окшотобу? Ооба. Мына Араванга келдик, осмону койдук. Мына чындап эми Нуржамал Аравандык кыз болду, Араван менин жерим. Аравандын осмосу кыздардын сулуулук символу. Булагындагы суу болсо миң дартка даба деп айтышат. Жана айткан булак суусу сара котур булак деп коюшат экен. Мына ушул суу бул жерге келгенде жакшы ниет кылып баягы түрдүү дарттарга даба суу ичиш керек деп коет. Азыр мен жакшы ниет менен эки жүз көйүн жерден келдик. Муздак жана ичип көрдүм, даамы дагы башкача, башка суулардан караганда. Анан баса негизи өзгөртөм эле баягы ушундай булак суу эс сууга келгенде суунун түбүнө тыйын күмүштөрдү салып ниет кылат дешет эле, бирок азыр заман агымына жараша шарт түзүп коюптур. Идиштин ичине кагаз акчаны эле таштап койсок болот. Балдар жаман түшкөнсө кой балам, жаман досуң айтып жаманга жооп жамандыгыңды сууга айт дейбиз. Ооба. Шуну колдонгула. Үйдө ниет бүгүн насып кылса булакка баралы, мына экөөндө суу живой сүйлө. Көзүңдү кайсыл болганың болсо сүйлөп, ичсең ичиңе тазалата, жуунсаң сырт.
Ay, ağıp ketti kalpağın en aksa ekan alışı olsa gerek. Azır su azı gerek oraya tasar. Bunda sonundan arsız etken. Kırsan siyeden alır benim. Aravanın burcu var mı? Kaç yasamdan? 150 son. Aşı çakşı olalım. 850. 850? Mağal ayı var mı yok mu? Siz gel ayı var. Bunda görsetiniz için? Las köylük yiyasın mı? Ay las köylük yiyin, arağına gelip. Razmeri bana ılayık geliyor. Nasıl? Yok bu. Bu çoğunken he? Oho. Arabanın naksayı. Barut köylükte şun benim bulu olsun nerede? Ya, ben de tıkıl çekeysen sıkıntık. Ama kişinin üstüne tura gelsin. Arabanda ne gizli şuna ağlas köylük gelsin mi? Barut var onda, barut. Bardı ha? Kiye. En kov şu köylük satsanız gerek. Mağan çağırız. Şimdi 800 kıverim, özü 1900 sattık. Şüperes mi daha mı? Yok, 800. Benim razmerimken. 800. 700. Yo 700. Düşperin mi? Ben sırttan konak bol gel adam. Arabanın elini yakışıyız. Düşper et deyip o. Bu kilinçin olup gelgen de bu. Arka torpriyem ötü gelgenler var oradan. Bunlar kilinlerin numara bulardı. Düşperseniz ben alam. 750 verim. Oy arabandan da alıp gitken koynak deyip gelip duruyorum da. Adınız kim? Kamil Ece. Kamil Ece'm vergen koynak. 700 verirken. 700 alıp gitmeniz az şimdi. Aşı bunda gideceğim. Senin gelişini bulup olasına gitsin soktum. Akşas. 700 verdiniz he? Kaçıdan sattı otan dediniz ki? 800. 800'den. 100 tam o çüper ettir şunda. Hazır ben, üydün bir korosun emes ben, ben arabanın talaların birinde ben. Bir ok, arabanın dikkanları kuru atasınlar talağa da uşunday son kılıp anarlarda östürüp, özünce öbürümden de koro ulaşıp derdi. Bu kaçın men siyahtı ile başkaları deli anardın güldü gönün, kanday özgönün görbese gerek ile beri dönüm kuru atalız degen neydi. Bilmem bir ok, menin oyumça arabanda dikkançılık turizmin önüktürse bolot degen oy geldi. Antgeni klimatı jılı olğunu menen su tartış, jakşı jetişpese dağı arabanın yerinde çın aytayın barlık nersen sötken. Korosundan, talasından men barlık nersen kör aldım da. Dıykandarı dağı başkalarga bayağı üyrettüp, uşul nerseni jolğa koysa, men oyumça biz taza produksiyalarda özü-öz kamsızdap, barlık jakşıca jemiş, özü-özün agrotuzdan çıkıp tursa, bu en son nerse. Geçki salkın şamal jürüp durat. Arabanın geçi mi şunday son ken dostlar anan ayrıqça toq kırına jürüp turup alsaң dip arabanın büt körünüşü jaşıl bolgon arabanın son gördü etken. Birok menin jerimde mına şunday sonun jaylar aybay köp. Demek men sizler menen keyinki aybay sonun jerde görüşüm.